Kutlasın Aru Kırgızım, bar bolunuzdar. Vakıttın sırları açılmakçı, koşu alsan, ötkün geler uçur çaktı. Ötkün doğurduğu, gelecek doğurduğu, bugünkü gündüğü göygölerde aytıp çıkan uçur meselesi, programması sizlerin nazarınızda. Azırkı günde Kırgızlarda şunday bir jakşı kavar geldi. Ağlamdık kavar desem janılbaymın. Ağlamdık ak bata degen. 21-ci iyunda Susamırda jana 23-ünde Isıkköldö barıp jıyındıktarat. Bul kayaktan payda boldu? Kim uyuşturuçular? Degen köp-köp sorolor dagı da bolsa elibizden kelip jatat. Mana bugün bizde meymanda oşol ağlamdık el aralık ak bata komunun uyuşturuçusu, negizdöçüsü Baktıgül İbrahimova Ayım bizde meymanda. Kuş gelipsiz. Rahmat. Kuş baklısın. Var olunuz. Buna uşunda keremet nerseni baştağan sizlerge çok razıçılık sizlerge tazim. Elimizden atababalardın ulu bayağı amanatın atkargan nersedey bu ulu nersede. Çünkü kuşuge bir ötü zor nerse bol otat. Şundan alıs ketpeyle ben sizin özünüzden baştağım gel otat. Bu nerse kayaktan kaçan kantip payda boldu. Абдан жакшы суроону бердиңиз. Жан дүйнөдө жашынып жаткан суроолор эле өзүң билип өзгө билбеген. Бул элге керектүү суроо. Бардыгы бүгүнкү күндө сиз айтмакчы, ушул суроонун үстүндө каяктан эле бир укмуш нерсе пайда болду деп биз дагы кабарларды алып атабыз. Кайрылуулар болуп атат. Алгач ушу сурооңузга жооп берердин алдында алыстан ат артып ушу асманым ачып Кудайдын буйругу менен ата журтума жеттим. Ушу эң кымбат дүйнөдөн көрөткөн кыргыз эли менен саламдашып албаймынбы? Уруксат берсеңиз. Саламатсыздарбы? Мен эң кымбат дүйнөдөгү асыл ушундай ак батанын булагы болгон Ала тоодогу ак калпактуу, ак элечектүү кыргыз калкым ушу силерге жеткениме өтө ыраазычылык менен баарыңыздарга жалындуу ысык салам айтып, ушу күнгө жеткирген Кудайга биринчи алгач ыраазычылыгымды билдирип кетем. Ушу сиздер менен көрүшүп турганыма, эфир аркылуу көрүшкөнүмө ыраазычым, ыраазымда кубанычтамын. Кубанычтамын. Жана ошол менин суроомду уланталы. Каяктан бул пайда болду сиздерге? Москвада тетиги алыста туруп алып, ак бата. Жакшы суроо экен. Неме Бул эми узун тарыхта убакыт сиздерде ченелүү болгонго мүмкүн болушунча айтайын. Бул жүрөктө көптөн бери эле менде жашап атат. Мен өзүмө кайрылганыңыздан өзүм жөнүндө айтсам 2013 жылы менде бир кийиз китеп деп коем аны. Буруп сүйлөп баягы бурга сүйлөсөң күлгөнгө жакшы деп. Ошондо ден соолук менен жүргөнмүн. Ошо акыркы баягы кардиологияга ооруп түшкөм да. Анан мындай айтканда өмүр менен тирүүлүк мына жарык дүйнө менен коштошуп кете турган учурда больницага түшүп калып анан ошол күнү ошол жылы аман калып айыгып үйүмө келгенде чыгып келген күнү кардиологиядан чыгып келдим да ошондо бир өзүнчө бир ыр келген мага бир төрт куплет ыр келген да абдан сырдуу келген ошонун артынан эле ошол күндөрдө эле кандайдыр бир азыр кийин окудум ошону өзүм кийин айыкканда окудум укмуш бир ачылган бир мен жаздымбы же мага ким жазды деген бир сырлар болду да бул мен жаздымбы деп анан мен дайыма айтам бул аян деп ойлойм да кудай ушу берип жүрөгүмө аман калдың аткарар ишиң бар алдыңда ага чейин ыр жазып жүрдүңүз беле жазгам ал ыр өзүнчө бул сырдуу ыр ошол күнү келгенин айтам анан кийин аман калдың эми сен элиңе керексиң дедиби деп өзүмдү өзүм жоормалдап дайыма ушундай жоорюм да азыркыга чейин колдоном бул улуу сыр улуу керемет менен ачылып атат ак бата деп ошо москвада жүрүп уюштурганда кимге болсун айтам ачылган группабызга айтам ошол жылы абдан муну өзүнчө бир тема кылсак да сонунда баягы сурооңузда кантип башталды дегениңизден айтып атам бул аян менен ачылды деген менде чоң үмүттүү ишеним бар да
Кудай өзү жетектеп келатат деп. Азыр деле ошо эч нерсе карабай баягы беттен урган бороонго деле карабай дегендей. Ар кандай күрөштөргө карабай күнү бүгүнкүгө чейин күрөшүп келатабыз да. Буга жалгыз болбосун деп баягы шерик кылып Анарбай деген жигитибизди Москвада кудай учуратып койду. Бул бактылуу кокустук болду да. Бул кандайча болду деп да кызыгастар да. Москвада мен метродо жолуп калды, терде жолуп калды деши да мүмкүн да. Талаада жүрсөк. Анан кийин мунун да тарыхын айта кетсем абдан сырдуу да. Биздин эң алгачкы баталуу президентибиз Аскар Акаевич болгон да. Анан кийин ошол кишинин семинарын объявить этип калышты. Мен жаңы баргам Москвага ал жылы. Жаңы эле баргам да, Москваны деле билбейм. Анан мага бир периштедей бир себепчи болуп, Жамал Сабаева деген. Аны бүгүнкү күнгө чейин периштем дейм. Жакшы кабар айтып, жакшылыкка жетелеп багыт көрсөткөн периште болуп калат да, алгачкысы. Анан ошо Жамалка эже келбейсизби, акын катары чакырып атат да. Эже келбейсизби, ушундай семинар болгон жатат деп. Кыргыздын келечеги жөнүндө боло турган семинар экен. Анан айы сонунго анда барайын деп агишин дагы мен башынан эле өзүм уважать эткен адамдардан да. Анан турмушумда деле ошо агиши жөнүндө дайыма айтып жүрчүм, жүргөн жерде айтчум, баш батаны кармап калалы элим деп. Азыркыга чейин деле айтам. Ал киши менин атама энеме эгиз, атама сегиз эмес. Мындай чынын айтсам, мына Кудай күбө. Кудайды деле күбөгө бекер сала бербейм, бирок орчундуу нерсе да Кудай күбө дегеним. Анткени ушул улутту ушундай бир маселени айтып аткандайын, ак бата ачылып аткандайын, бул сырды менин айтып кетүү эл алдында парызым. Мейли ишенсин, мейли ишенбесин, мейли бурсун, мейли ишенип турсун, мен эмне бар ошону айтам. Жан дүйнөмдө жашаганда айтам, Кудай эмнени айт десе ошону айтам деген принципим бар да. Мен бурбайм, бурмалабайм, ачык айтам. Анан эме ак көктү аралаштыргым келбейт. Анысы эле ак карабыз аралашып, кашабыз чыгып эле калкыбыз эмне болуп атат? Дүйнөнү дүңгүрөтүп атабыз. Өзүбүздү өзүбүз мүңгүрөтүп атабыз. Ошон үчүн ошол семинарда айтып кыстара кеткеним ушул сырдын түйүнү ошол болду. Мен муну мындайча жоруп калдым да, Анарбай жолугуп ошол семинарда тос сүйлөп калдым. Тос сүйлөп Кыргызстандан келипсиз деп мага сөз берип калышты. Сагынып турган экен бардыгы ошол залда, чоң ресторанда болчу. Анан кийин Ала Тоодон ысык салам айтып, анан бөлүнгөндөрүбүз жөнүндө айтып, өзүнөн өзү мындай жүрөгүмдөгү чыкты да, эркин эле айттым ал. Анан мен кимдир бирөөнүн жүрөгүнө түшүп, ушу ак бата ачылып каларын деле анда билген жокмун да. Анан биз антрак болуп, баардык семинар бүткөндөн кийин Анарбай бир Элмурат деген жигит экөө жолугуп калды. Чакырып калышты. Эже сизге учурасак болобу деп. Ой болот, кыргыздар учурашышыбыз керек деп анан кийин эмне кандай тема болсо деле болот дедим. Биз ушундай 8 жылдан бери ынтымак мырзалар ордосу болуп жүрүптүр. Алыскы жерде ынтымакташып. Ошол уюмду жетектеп жүрөм деди. Анан тилегибиз ак тилек. Сиз ушу түндүк түштүк болуп бөлүнбөйлү деген чырылдап айтып аткан немелерим сөзүм жетиптир да жүрөгүнө. Анан бизде да ушундай ак тилектер бар, ак бата болуп ушундай ак бата менен кетсек деген максаттарыбыз окшошуп кетти, эже ошо сөздөрүңүз тосто жакты деди. Ой жакса Кудай жактырып отуптур да. Сен жалгыз мырзалар менен экенсиң. Мен асыл айымдарды метродо бирден терип жүрөм гүл тергенсип. Кыргыз өңү Чокморовдун өңүндөй деп ар бир кыргызга окшогон немени да кээде Карагандыга туш болуп калам, кээде башка улутуна туш болуп калам калмагына. Анан кийин кыргызсыңбы деп достукту түзүп калам. Ошондой улуу сырлар менен жүрөм. Жакшы болот. Мына үй бүлө курулса деле эркек менен аял баш кошкондо гана үй бүлө боло алат. Баягы мырзалар менен айымдар баш кошуп үй бүлө болот. А ак бата бекеринен жолукпапсың, бактылуу кокустук деп коелу муну. Ак бата толук болбой атыптыр, сенин бир кабыргаң жок болуп атыптыр деп эркелетип аны уулумдай балдар, жаш балдар, 40 ашкан балдар экен. Азыр деле жашын сурай элекмин, мен кыргыздын башын сурап атам батасын. Анан кийин ошо уулум бул бактылуу кокустук экен.
Кудай кошуп тур кыргыз элиме бата жолдойт экенбиз деп экөөбүз ошентип үчөбүз маектешип таанышып калдык. Баягы сен баш бол, мен мойнуң болоюн. Анан кыргызга ушул ак батаны алып чыгалы деп анан тилегине кошулдум. Тилектеш экенбиз билектеш бололу. Максаттар экенбиз элибиз менен бирге жетели деп ошондо бул батанын учкуну ошондо болгон экен. Бактылуу окустуктун. Мына азыр Кудай буйруса жалындап турат, учкундан жалындыктан кантырат. Негизи Анарбай мырза менен Москвадан 14-нчү жылы ошол 14-13 жылдары жолуккандары ушул нерсе менен күйүп жүргөнүн билем. Ушу көп болду бул жигитке, ушундай кылыш керек эле, мындай кылыш керек эле деп көп нерселер айтылып, мына ушул силер айткан ак бата качан болот? Бир күн ак калпак күнү деп дагы кыргыздар ак калпак күнү болду, анан ак бата күнү качан болот, элдин баары ошол бир күндө тиленсе деп көптөн бери элибиз айтып келет эле. Бул жөнүндө министрликтерге да өзүм катышып да жазган күндөрүм болду, бирок жооп болбоду, кайрылды. Бирок кыргызда дейт, ээси келсе бээсин бер дейт э. Бардык нерсе буйрулган, буйрулуп мына ушул нерсе өтө зор керемет нерсенин башталышы болуп турат да. Негизи өзүңүз кай жерлик болосуз? Жериңиз, элиңиз? Азыр москвич болуп калыптыз э. Мен ушул суроо менин эң мындай оорулуу суроо да. Москвада жүргөндө эле каяктансыз дейт, кыргызстанда деле каяктансыз дейт. Анан мен эң ооруган жүрөгүмдүн оорусу ушул да, жүрөгүм эки бөлүнөт жана жер жарылса акындын жүрөгүн жарып чыгат дегендей ырды да ошол себептен жазып калдымбы деп коем. Жүрөгүм жарылып кетет сураганда. Бирок сиз сурап аткандайын айтыш керек, баягы киндик каны кайдан тамды экен деген суроону берип атат окшойбуз. Москвада сураганда мен айтам, ала толук кыргызмын. Өзүм түндүктүн кызымын, түштүктүн келинимин, бүлөсүмүн. Анан мен кыз көпүрө кылган Кудайга ыраазычылык айтам деп айтам. Түшүндүрүп тагдырымы кокуз эле кичине баштап койсо бүттү, кетти тарых, тагдыр тарыхым. Өзүм баягы өпкөлөрдөн болом десем да болот, буруп сыйлап күлдүрүпчү. Таластан болом, Талас жеринен болом. Чыңгыз агам болот. Негизи бул нерсени сураганым, кыргыздар дайыма тегин сурап келген. Ал тек гана билсин сиздин Таластын кызы экениңизди, түштүккө келин экениңизди, көпүрө экенимди, көпүрө экениңизди, алтын көпүрө болуп атканыңызды эл билиш керек. Бул баягы мен дагы Москвада жүргөндө сураганда мен да мен кыргызмын дешимин да. Себеби дегенде ал жактагы суроо башкача суроо. Ал жакта кай жерденсиң, кимдин жерин жер десең ошонун ырын ырдайсың деген нерсе болуп кетет да. Мына бул адамдарга кандайдыр бир ачылыштарды берүү үчүн бир чоң доомат кылат экен. Мына бул сиздин жүрөгүңүздү оорутуп доомат ааламдан, аталардан өзүңүздүн кызматыңызды берүү үчүн ушундай чоң доомат кылыптыр да. Ушул дооматтын артынан кандайдыр ак бата ачылыш болот. Өзүңүз ыр жазат экенсиз. Ырларыңызды кандай жазасыз? Бул жерде сураганым сиздин өгүнкү телеберүүдөгү окуган ырыңызды угуп бул мындай ааламдык сырлар аралашып кеткендей сезилди да. Ушул кээ бирөөлөр негизи акындардын баардыгы ааламдан алат го, кандай кайыптан. Ушул жөнүндө бир айта кетсеңиз. Мейли, эми кыскача кыстырма кылып кетейин, анда буда терең да абдан айта берсе өзүнчө бир неме. Бул ыр кандайча жаралып калды? Баягы кыргыздын эки дөөсү деп коелу, эки ханыбыз, падышабыз кагышкан жыл болчу. Могу ак ордо жаңы айыл боло элегиле, ээн тала саргайган тала эле. Ошол жерде өрт болуп калбадыбы кагылышып? Анан эки дөө кагышса ортодо чымын өлөт болуп, эл өзүнөн өзү эле падышанын шылтоолу эле экөө кагышып атпайбы эле, өздөрү кагышып атпадыбы? Ошондо баягы тагдыр ташым ошко түштүккө түшүп калып, ушу бала күндөн жаратты көп алып калганга элдин бөлүнгөнү мага. Анан кийин көчүп келип ошол тушта бала чакалуу болуп, очор бачар болуп бияка көчүп келгенде бияктан жеген жараттарым баягы ошонун баардыгы жүрөккө толуп калган окшойт жан дүйнөмө. Ошондон улам чыгып кетти. Ошодон улам эле
çıntap sırdığı çıktı. Benim birinci uçum, yoldaşım oldu. 9 kuplet oldu. Günü bugün köçeyin dijurna yerim. 2 kırgız çoğulgan yerde ayıt veriyorum. 1 kırgızı nemet avaylayım. Bu aytkandan jay aytayım. Bu nese, bu jağınan emne kadar siz menen menin okşoştuğum var ki. Esenkul İbrahimov'tun 10 karagüm tündük bozu sol karagüm tüştügüm degen ırı var. Alda çoğun 2002 yıl yazılgan. Alda men şu ömür boyu jattap alıp şu da. Anan şunu men 2 kırgızın başı biriken yerde tündük tüştük de şunu ayta berem. Bul jağınan okşoştuğuz bar eken. Bugünkü günde kırgızın can dünyası jönünde kep kılbaysız ba? Kanday bugünkü kırgızın? Bugün bayağı kırgızbız dep даңктанабыз, мактанабыз, кылымдарды караткан улуу тарыхтарыбызды айтабыз. Бирок ошондой калкбыз, ошондой баталуу жерде жаралганбыз. Алатоо батанын булагы да чындап эле. Анан улуу калкбыз, тарыхыбыз чындап тарыхчылар айтсын, биз түшүнгөнүбүз бая менин жан дүйнөмдөн сезгеним чындап улуубуз да. Өтө неме, бирок ошого бүгүн жооп бере албай атабыз. Дүйнөнү дүңгүрөтүп жооп бере албай атабыз. Ушул кайгыртат. Мунун эң негизги себеби мен ойлойм, ойлобой эле толук эле ошондой деп ишенем ал түгүл. Баягы 30 жыл оңбой калдык да. Алышып, күрөшүп, тартышып баягы акылга пикетке чыкпай эле, ак үйгө пикетке чыгып жүрүп эле биз артка кетип, муну бүгүнкү күнгө туш болуп атабыз да, тупикке туш болуп. Бирок бул деле керек би деп калдым да. Мына акыркы күндөрү буда керек турбайбы? Жеткен чегине жетиш керек экен, Кудайдын улуу планы экен. Буга ыраазычылык болуш керек экен. Анткени кыйынчылыктын артында кубанычтуу ийгиликтер бар экенин сезем. И ошондой болоруна ишенем да. Өзүмдүн жан дүйнөмдө кыргыз калкы бүгүн жакыр эмес, жакырбыз, такырбыз, тентип кеттик дейт. Тентип ата мекенибиздин Ала Тоонун кадырын билсин деди деп чечмелейм да мен. Ала Тоонун кадырын билсин, эли журттун жытын эңсесин деп кыргызды тараткан, ошого жол берген бул улуу Кудайдын өзүнүн пландары. Кандай берекелүү бейиштин төрү дейбиз. Төрү болбосо да картада босогосу экен. Жаралуу тарыхында босогосу экен Ала Тоо. Ошондой берекелүү босогону берсе дагы биз боздопсуз да ушунун кадырын билбей мына тентип жүрөбүз деп өзүбүздөн өзүбүз эле бушайман тартабыз. Ал да керек болгон. Ала Тоо ушул күнгө мынагу ак бата күнүнө жетиш үчүн болуп тур да. Руханий жан дүйнө жакыр. Абдан керемет. Бу томсоргон Ала Тоо томуктай уулун күтөт. Торолуп азаматым, той берип кыргызыма той берип кыргызыма качан келет дейт. Ала Тоо атакем деп, азаттык мунакей деп, ак бата мунакей деп, ак эл бир тукумунун аты уулу качан келет дейт. Мына ушул нерсе бул сырттан келип, сырттан өзгөчө Кыргызстандагы болуп аткан нерсени жүрөгү менен, каны менен, сөөгү менен сезген сезгендиктен ушул нерсе буйрулду деп ойлойм. Эми мына 21-нчи июнь атайылып тандалган күн экен, бул эң узак улуу күн, 22-си деп айтылат, узундугу боюнча 21, 21-нчи кылым, 21-нчи күнү дегендей. Бул нерсе кандайча келип, анан бүгүнкү күндө коноктор ким, кандай ушулуп атат, ушул жөнүндө учкай. Элдин баары эле билет, бирок ошентсе дагы учкай айтып өтсөңүз. Бул сырдуу сан болуп калсын, кырдуу бир тарыхый улуу күн болуп калсын деп бул идея төрагабыз ошо Анарбай мырзабыздын башынан келип, баштан келет да акыл. Мен моюнму деп атпаймынбы? Ошого моюнсунуп туура тандапсың деп телефондон байланышып турдук да. Тынымсыз байланышта болуп турдук, эмне болуп атат деп. Ошондо айтты, 20 баягы бата күнү ачыла турган болуп атабы, кирип атасың деп сурап турам да. Тынымсыз. Эже буйруса 21 деп ушул улуу санды бир улуу күнгө арнап атабыз деди. Абдан жакшы экен дедим. Бул жалпынын чечимидир. Мен Анарбайдан уктум да ушул күндө. Абдан жүрөгүмө жакты. Туура тандалыптыр дедим. Бул Кудайдын тандоосу болуп
ошол күнгө бата болуп, ошо падышабыз, ошо ажообуз кол коюп берип калсын дедим. Кийин эле кол коюп берди деп кабар болуп калды. Абдан кубандык. Азыр эми бул ак бата бир эле кыргызмындай ойлор болуп атат, көп немелер жазышып атат. Кыргыздыкы да деп элечи. Кыргыз батаны энчилеп алган жок да. Деги эле жер тиги атам заман Кудай бир алгач жараткандан эле эки эле жол бар да адам затында. Кудайдын берген бата жолу жана каргыш жолу деп. Ошо эки жолдун тандоосунда турабыз да, жаралуу тарыхында тандоо жолунда турабыз. Адам ата ООН-де бул жерде көп сөз болуп кетиш керек, абдан узак сөз болуп кетет. Тандоодон адашкан үчүн муну күнөөлүү дүйнөсүндө жаза, күнөөнүн мекени болгон дүйнөдө жашап атабыз. Бири бирисин күнөөлөш да болбойт. Ар ким өз күнөөсүн сезип, өз мүдөөсүнө жетиш керек гана чечим кыла турган учурда турабыз. Акыркы чечүүчү кадамда турабыз. А дүйнө жүзүн адамдары кайсы улут болбосун, алар батанын улуту. Барды акбыз, кара, сарыбыз, бир тууганбыз, барыбыз деген принципте кетишибиз керек, Кудайга жагыш керек. Баарыбыз бөлүнбөсөк, дүйнө эли менен ак батаны күтүп алсак, ак бата Ала тоодон акса, кыргыздын даңкынан Кудайдын даңкы чыгат. Кыргыз жараткан Кудай, Кудай жараткан кыргыз, Кудай тандаган кыргыз ошо менен сыймыктаныш керек. Менин батам эмес, дүйнө ааламга ак бата агызып, ааламды курчатып атат кучагына кыргызга. Бул биздин кыргыздын, кыргыз калкынын бактысы, батпас бактысы. Чыңгыз агай менен мына аалам жылдызы деп Чыңгыз агай менен чыгарды эле. Чыңгызыбыз жок, кантип чыгабыз деп чырылдап жүрөбүз. Эми ак бата менен чыккыла деп Кудайдын каалоо тилеги ушу өзүнүн жараткандагы план, улуу планы менен кетип атабыз. Абдан туура. Буйрулганды буза албайсың дейт. Буйруктан кача албайсың. Бул улуу буйруктан. Мына бул эми бизде жанагы жан дүйнөнүн жардылыгы боюнча айтып кетпедикпи? Мына ошолор менчиктештирүү. Негиз эле кыргыздын ким экенин аягына чейин билбеген адамдардын суроосу да айтканында булчу. Кыргыз өзү башка элдерге, башка улуттарга үлгү боло турган. Бул өзүнүн ушундай ааламдын астында жараткандын астында кызматы бар экенин билбеген, түшүнбөгөн адамдар. Мына ушуну менен кыргыздын аты чыгат. Тек гана революциялар менен эмес, президенттерди алмашуу менен эмес. Мына көчмөндөр оюну менен чыкты маселен да. Бул да өтө жакшы нерсе болду, үлгү катары. Мына азыр бата. Мына бул бизде кыргызда бата көй адамдар көп. Бата көй адамдар көп, алар бүгүнкү күндө көп мамлекеттерди да кыдырып жүрүшөт. Кыргыздын батасы менен 7-8 мамлекетке барып, атайын бир коомдук уюмдар менен биригип барып, кыргызча бата тилеп, ааламдын, адамзаттын тынчтыгы, келечеги жөнүндө бата кылып, бата жайып жүрөт. Буга да биз абдан сыймыктанышыбыз керек. Эгерде ушул нерсени башка элдер, дүйнө эли бара бара биз 21-нчи күндү маселен ушул бата күнү кылсак, ошол күндү ошонун мындайча айтканда жыйынтыгын элдер сезсе, башка элдер кыргыз көкүрөгүндө баарын сезип эле турат. Анан сезгенден кийин ошол күндү дүйнөлүк бата күнү кылса кандай керемет. Мунун башында ким турат? Баягы кыргыз турат да. Себеби дегенде суунун күнү бар да, суунун күнү, тоонун күнү бар. Ушулар эми бата, улуу энергия. Улуу энергия бул бата көзгө көрүнбөгөн акыл иштүү, аң сезимдүү толкундар адамдардын жан дүйнөсүнө канчалык таза аруу чыкса ошондой болот деп ойлойбуз. Бата ааламдык ак батага биринчи жолу болуп аткандан кийин мүмкүн болушунча көбүрөөк чет мамлекеттен элдер келсе жакшы болот эле. Азыркы күндө канчасы макулдугун беришти? Келебиз деген. Бул иште биз уюштуруу тобунда ар ким өзүнүн ошо кайсы кызматка
арналып жаралса табиятынан кимдин шыгы каякта болсо ошолорго бөлүндү. Мен кеч келип уюштуруу тобунда кем жаңы кошулдум. Бул кызматтагылар неме чакырууларды берип атат. Мен группадан окуп атам. Кимдерге кат жөнөтүлүп атат. Жөнөтчү болсоңор жөнөткүлө деп атат. Биз дагы мен жеке өзүм айткым келет, ошол Москвада иштеп атып кимдерди таанып калсам, Кудай кимдерди туш кылса, достукка чакырып, ушу Ак Батага чакырып жүрөм дейм мен. Бирден айтып атпаймын, күлтүргөндөй эле бирден тере берем. Бирдин кулагына жетсе, миңдин кулагына кетет деп ошондой тилегим бар да. Анан кийин ошо чет мамлекеттерден каттары жөнөтүп чакырдык. Көп эле болуп атат. Анан жыйынтыктарын өзү айтсын алардын иши. Бирок чакырылып атканына мен өзүм күбө болуп атам. Кудай буйруса келет. Анткени дүйнөнүн баягы Ала Тоо Ак Батанын булагы уксун бүткүл дүйнө элинин кулагы деген неме бар да, жаңырык бар. Мага келген жаңырыкты айттым, Кошалиев агайга да айттым, уюштуруу тобун жетектеп ушуга баш көз болуп баарын өткөрүү милдети ага кишинин мойнунда. Ушул киши так маалымат берет деп ойлойм ушул сурооңузга. Бул негизи мен үчүн өзүмдүн түшүнүгүм боюнча азыр анча канча келет ал деле мен үчүн маанилүү эмес. Ооба. Чынын айтайынбы? Себеби бул тилек эфирге чыгат, ааламга чыга турган эфирге. Аны сезчү адамдар, бул жака келбей туруп эле сезчү адамдар дүйнөнүн булуң бурчунда бар. Бар. Кулак кагыш кылып коюу ошону менен, алар ошол нерсе менен жашайт деп. Түшүнөм. Андыктан ал жөнүндө деле тек гана суроом болду да. Ал мындай элдердин суроосу да. Негизинен ошол күнү кыргыздар саат 1:00 деп айтып атат, э? Саат 1:00. Ооба, 1:00 коюлуп атат. Башынан эле эмнегедир Анарбай экөөбүз сүйлөшүп ушул максат тилекте жүргөндө ушу саат 1:00 коюш керек дечи да. Төрөбүз ошо. Эмне үчүн 1:00 деп? Анын сыры ага берилсе керек. Мен өзүм дөөсөм. Ага мен макул болгонум, ошо мойну болуп турган макул болуп атам деп атпайм. Ал айтканга макул. Ал мен айтып бурсам бурулат да. А мен ушул саатты бурганым жок. Абдан жакшы. Себеби дегенде ушул 1:00 деген нерсенин бардык нерсе бирден башталат да. Бул биринчиден бир Кудай бар, бир деп бардыгы башталгандыктан бул Анарбай жөн эле неметпесе керек. Себеби дегенде бул таң менен кештин ортосундагы бул ортоңку жыл дейбиз кыргызда. Ошол балким ушундай көп чечмелер аны өзүнөн сурап алабыз. Мен ушул жерде кыстырма кылып бир кызыктуу оюмду айта кетейин. Айтыңыз, айтыңыз. Өзүнө сурап алабыз дегениңизге жана жооп бере албай атканым өзү билсин. Биз ушудан жаңылып атпайлыбы? Бирөө үчүн жооп берип коебуз, бирөө үчүн иштеп алабыз, же бирөөнүн идеясын алып алып элге жеткире албай калабыз, ишин алып алып кыла албай калабыз. Ушудан адашуу болуп атат. Ошон үчүн мына Ак Батанын негизги түпкү максаттарын бузгубуз келбейт, принциптерин. Биз ар ким өз ишин кылсын, ар кимге тияктан келген маалыматты өзү берсе элге жетет. Бая жүрөктөн жүрөккө кетет да. Ошон үчүн Анарбайга мен тийишпейм, Анарбай менин маалыматыма тийишпейт, бирок акылдашып, баягы кеңешип бармак кесебиз. Анткени бизде чоң жоопкерчилик турат Кудайдын. Биринчи Кудайдын алдында, экинчиден элдин алдында. Биз ошол таза булак, таза баягы тунук булакты эңсеген элик болуп атпайбы кыргыз эли? Баары эле жаман эмес, адам деги эле жаман эмес, адамзаты жакшы жаралганбыз. Бирок пейил жаман. Адамдын пейили, ниети бузулуп, баягы дүйнө бузулгандардын дүйнөсү болуп баратат да. Ошон үчүн ар бир адамды жаман дешке биздин акыбыз да жок. Соттоого да акыбыз жок. Ар кимди биз Ак Батанын ушу немеси тилеги, ар ким өзүн өзү соттоп, өзүн өзү билип, өзүн өзү таанып, баягы акылы менен жүрөгүн балансташтырып, ак үйгө пикетке чыкпай, акылга пикетке чыкса, акыл дүйнөсүн алмаштырса, акыл алмашкандан кийин ой оңолгондон кийин иш оңолот да. Анан ошо акылы алмашып, ой оңолуп, ойлонгон ою жүрөгүнө жетсе деген тилекте биз Ак Батаны ошондой баштап экөөбүз дайыма ушу тилекте келдик. Дагы деле ушуда кете беребиз. Анткени Кудай бизден ушуну күтүп атат. Бул бардыгы буйруктан, кул жемилет буйрукту Кудай билет буйрукту. Чуркаган албайт, буйруган алат. Бул ушул күнү болуш керек деп тээ алыстан Москвадан кабар алып келгениңиздердин өзү бул өтө чоң буйрук.
Kulaydın buyruğu yok, kumurskanın butusun bayit. Doğru mu? Bu öte çok. Demek, aytayın degenim, Kırgız'dın ünü Kudayga jeteyin dep kaldı. Jetip kaldı? Jeteyin dep kaldı, jetip kaldı. Sebebi kança jıldan beri Kırgız şunun üstünde güyüp pışıp, kaçan Kudayga ünüm jetet dep zarlap geldiler, mına uşul nerse bol otat. Bunun ardında, bunun ardında öte çok nerse var. Öte çok nerse var. Özü üst düşünme ben. Bunu sözsüz türde de aytalam. 100% de aytalam. Amin. Sebebi degende bunun cintigin ertengi, bir sügünüü, canın arkı günüü kevan demez. Birok bunun cintigi sözsüz bolot. Gelecekte. Gelecekte. Jalpı kırgız çoğulup bunday bataklalık, bunday nerse bololik. Ova kanday bir toptor bolup bun batalar aytılıp kelet, tilekter aytılıp kelet. Munday bolso alam üçün tilek aytılıp atkan uyumdar bar, çoğulup elder. Alemin jalpı dünyölük alamdık akbata bol elek. Oşonun başatında kırgızdın turganı bunun sözsüz türde jıyıntığı bar. Buyursa. Bul nerse jönele bol boy tekenin düşünübüz de. Bul buyruktan. Te jogoru jaktan buyruktan uwagı geldi. Batagılla artıngarda görö turgan, bile turgan, tanıy turgan elder payda bolot. Mınakey emi dep bul çoğ ulu nerse. Oşonduktan oşol günü saat 1'de baralgandarı dagı, baralbay kalgandarı da mümkünçülügüne şartına baylanıştı. Men kırgızmın. Мен кыргыз үчүн күйөмүн дегеле аалым үчүн адамзат үчүн күйөмүн деген адамдар ошол убакта эң кеминде ою менен тилеги менен кандайдыр бир убакытка токтоп кошулуш керек. Саат 1'de. Ушулар ушул тилектер аткарылса экен деген ой менен жок деген ошо менен токтоп туруш керек. Сөзсүз. Бул талап. Ар кимдин өзүнө керек бата. Ар бир өз үчүн, элим десе эл үчүн, жалпы аалам үчүн. Мына жабылган асманыбыз жабылып, апаат болуп, жүн неметкен жок да, дүйнө элине, ошо дүйнөдө жанагы бекер тентеген жокпуз деп атпайбы? Ошол тентимиш болуп жүрөбүз деген кийген кепчегендин баары Кудайга жүрөгүн арнап, акылын арнап, алакан жайып, ошол ниетке, ошол саатта кошулуш керек деген принципте. Максаттабыз. Менимче ушул менин оюм да, эң биринчи бата кандай айтылат көрөбүз да. Ооба. Бирок эң биринчи биякта отурган адамдар ошол уйкаш болсун үчүн ааламдык тынчтыкты каалоо, ааламдык адамзаттык нерсени айтып келип, анан кийин аягында ошо өзү үчүн өзүнүн тилектери болот да. Ошо улуу толкун, улуу нур түшкөн күн болот ошол күнү. Ошондо ошо нурга кошулуш керек. Кошулуш үчүн анан аягында өзүнүн элин, ааламды, элди, адамзатты айтып келип, анын аягында жазылыш керек. Ушул нерсе сөзсүз түрдө болуш керек дегеним. Себеби дегенде бардыгы ушул бата болгондо эң биринчи ушундай болот, анан экинчиси мындай, анан үчүнчүсү дегендей элде ошону кулактар болуш керек дегеним да. Анан отуруп алып эле ал жакта бата ааламдык болуп атса, бул өзүбүз жөнүндө суранып атсак, кичине шайкеш келбей калабы кокусуна деген нерсем бар да. Ушул жерде мен өзүм өз үчүн дегеним кичине толуктоо жүргүзүп коеюнчу. Ооба, сиз айткандайын неме кылып калды? Өз үчүн деген маани бербегендер байкап атабыз да. Маани бербей атат. Баягы эле базар көртүүчүктүн эле кулу да. Анан ошол күнүңөрдү арнап койгулачы деп мына байкаганыбызды айтып жүрөбүз да элдин ичинде. Ай бар десең ошондой деп калып атат да. Ай өзүң үчүн деле барчы деп анан адам өзү үчүн ойгонсо, анан кийин ойлонсо, анан элге кызмат кыла алат да. Анан өзү үчүн керек эмес түйшүктүн кулу болуп жүрсө, батанын маани бербесе, ошондон айтып аткан жок дегенде өзүңөр үчүн тиленип отурган жериңде базардабы, кайсы жерде болбо, кайсы Кыргызстандын кайсы кычында же дүйнөнүн кайсы кычында болбо, күнүмдүк түйшүк алдырбагылачы, батага маани берип койгула. Ошол саатты, баталуу саатты күтүп алгылачы түбөлүккө, түбөлүккө. Бул бир келет, бир күтүлүш керек да. Бул бир келгени менен бул элибиздин тилеги айтылган сөздөрү бар. Бул жылга боло турган нерсе болсо. Бир келет деген биринчи ачылышы бир эле жолу болот да.
Эмки да ачылышына барам эмес да. Биринчи ачылып атпайбы, дүйнө аалам боюнча ачылып атпайбы. Ошол саатты кадырлап, барктап, мындай баалап алалы. Байкап алалы деген маанин айтып атам да сизге. Туура. Ааламдык акбата босогосун калгасын ачып алыш керек деген да, ошо өз үчүн ар кимиси де. Ачып ошонсо дагы, ошонсо дагы эң биринчи кейин уюштуруу ушуларды айтылган ааламдык, адамзаттык, кыргыз, баягы кыргыз айтат ки, эл аман болсун, эл ичинде мен аман болоюн. Негизи бул дайым ушинтип келген да. Ошондуктан элди тилеп эли көзүбүздү тилей берген үчүн дагы элдин арасында ушундай ажырым болуп аткандагы дагы бир нерсе бар да. Биз батага өтө көңүл бурушубуз керек. Өтө көңүл бурушубуз керек. Бул бата деген акыркы жылдар такыр эле өзүнүн ордун жоготуп калбадыбы? Москвада жүргөндө бата айткан адамдарды көрө албадым. Баягы тос айтышат да. Орусча айтып калдым. Орусча айтып калдыңар. Негизи. Бирок эң негизгиси баягы жүрөктөн чыккан нерсе, таза нерсе жетерине. Бул ааламдык периштелердин бата, менин түшүнүгүм боюнча батаны ким берет деп азыр көп суроолор болуп атат. Кандай адам бере алат, кантип берет деген нерселерге батаны ким берет дегенге менин оюмча батаны периштелер, батаны кайып дүйнө, батаны ата бабалар, улуу рухтар, улуу бул дүйнөдөн өтүп кеткен катарлаш дүйнөдө жашаган таза аруу духтар, рухтар ошол адамдар аркылуу ошол касиеттүү адамдарга оозуна сала берген үчүн гана ошол бата аткарылат. Батаны эң биринчи кайып дүйнө улуу күчтөр берет. Анан ошол бирөөнүн тек гана кыска ою менен, бирөөнү чоң узун бата менен ошондой берилет. Негизи бул өтө баягы кооз айтуу же жаттама айтуу бул башка нерсе да, дежурный бата болуп турат. Ооба, анын канчалык адам таза сизге окшош таза болсо ошол бата жетет. Себеби дегенде сиз өзүңүздөн акылдан чыгарбайсыз, көкүрөктөн чыгарасыз. А көкүрөк түз байланышта. Мына ушундай нерселерди айтышыбыз керек. Ошол күнү кыргыз эли бардык нерсени жыйыштырып ошол күнү батага катышыңыздар. Бул биринчиден кыргыз элибиздин өзүнүн ааламдын арасында вазифасы, милдети. Экинчиден биздин урпактардын, артыңыздагы бала бакыранын, неберенин келечеги үчүн айтылып аткан чоң бата. Муну тек гана кезектеги бир пиар сыяктуу, кезектеги бир дежур бир деме деп ойлобоңуздар. Бул өтө зор нерсе, маанилүү нерсе. Кыргызым, муну сөзсүз түрдө аткарышыңыздар керек. Эгерде чын эле балдарыңыздын келечегин, небереңиздин келечегин чын эле ойлосоңуз, сөзсүз ушул күнү катышыңыз зарыл батага. Бактыгүл айым, бул нерселерде жогоруда айтып келди, көп жылдан бери айтылып келген бул буйрук болуп калды. Буга азыр кандай колдоолор болуп атат? Президенттен адел ахлак деп мыйзам чыгарганы ал дагы айкалышып жатып калбадыбы акбатага? Акбатанын тилеги ошо да, адамдын жан дүйнөсүнүн оңолушу, адебинин. Адамда абир адеп оңолбосо турмуш оңолбойт. Хандан хан алмаштыргандан оңолбойт. Катын кетирген сүйлө хан кетирип деле жададык. Эми келген адамды, ошо кол койгон адамды сыйлап калалы, ак батага ушу кишини буйруптур деп деле айтып атабыз. Болгон түшүнүгүбүздү айтып атабыз да. Мен өзүмдүн анализимде ошондой. Канча кирдик кое албай жүрөбүз деген Анарбай сураган. Анан баягыны кокусунан коюлуп калды деди да, мына коюлуп калды. Бул кокустук эмес, Кудайдан бир дөөт пайгамбарымды шайлагандай келип ушу ханыбыз баталуу болуп, багыбыз ачылып, кош неме болуп бакыт болуп калсын. Ушу элибизге жакшылык келип калсын. Ушу батаны күтүп алалычы деп күйүп пышып жүрөбүз. Ар бир көргөн адамга көңүлдөгүн айтып атабыз. А бул көгүлтүр экран аркылуу көпкө жетет. Кыргызга кетет деп чакырганыбызга абдан кубандык. Ушу батага маани берсе экен деп күн түн уктабай эле отурабыз. Бул нерсени түшүнсүн деп бакырып өкүрүп ыйлап айткан келет даже. Түшүнүп калса экен кыргызым ушуну.
Ay bu oşol nersege şaykeş bolup kalsa eken. Oşol jakşılıkka uçkaşıp kalsa eken. Kırgızım elim üçün, gelecek urpaktar üçün dep aytıp eme Түрбек та, бұл сіз айтып отқандай, мен де осы жерде бір немен айтып кетейін қызықты өзімде. Осы түні де отырып жазып қалып отырамыз та, бар ли батаға сусап қалған екен. Ел жерде де сусап тұрады та. Анан түнде осындай ой келді де маған. Қазір осыны ойға салдыңыз айтып, күйіп пішіп отырамыз деп. Неме, Құдайға тапсыра алмай еле, мен күйіп пішіп отырамын, бірле мен жеткіруші де болып та өзімді тыйдым. Kağılayın Kuday, bergen özünsün, berer özünsün. Anan ötkürüp koyur da özün bolçu dep, Kuday'a tapşırıp, anan şunday çolponbay bolıp, sizleri çakırıp kalıpsızlar, gelip kaldım da. Anan siz öke özgü yüp ışıp, mına ekranda da ayıt otağız, adam alsız da. Ayıt ağız, mına otup, neme kılavuz, bari bir deli alsızlık bolot. Adam ışın tüp güreş ötötken, birok batanın kadırına jetse eken degen, ışınday bir ulu tilek tırat. Anan çeksiz ümit tırat da. Adan dura. Eme alar gelip, özleri gelip düşüp, ayıt almaydı eken da. Biz arkayı ayıt Sizden, басқаныңыз сізден сөйлегеніңіз менен ошол біздің сөйлегеніңіз менен ошоны айттырып атап деген нәрсе де ошондай ғана түсінікке башкача жолу жоқ. Аба көпчілігін талабы бойынша түшіп келіш керек, айтыс керек, анан атқарыш керек. Бірақ қырғыздың жана кийиз китеби жөнінде айттыңыз ғой, қырғыздың өзінің көкірегінде кийиз китеби бар да. Оо, қанша қанша та қылымдардан бері келе жатқан кийиз китеби бар, ешқашан бұзылбай тұрған, ешқашан өшпей тұрған. Бұл кісі мына ошол нәрсені ойготу максаты кыргыздарда болуп турат. Мына ак батанын эң негизги күчтөрүнүн бири кыргыз өзүнүн ким экенин таанысын деген нерсе. Себеби мунун жыйынтыгын көргөндөн кийин ар бир кыргыз баягы көкүрөгүндө унут болгон нерселер, чаң басып калган нерсе, көмүскөдө катырып калган нерселердин баары баягы гүлдөй болуп ачылышы керек. Ачылат. Буйруса. Бул дагы буйрук. Буйруса. Бул дагы менимче бул дагы буйрулган нерсе себеби кыргыз өзүн тааныбаса аалам талкыланат. Өзгөрбөйт. Өнбөйт, өспөй калат. Ошондуктан бул тек гана кыргыздын өзүнүн көкөлөтө берүүдөн алысмы? Бул ошондой буйрук келип калган. Дүйнөдө кыргыздан улуу ким бар деген сөз бар бүгүнкү. Тандалган эл болуп атпайлыбы? Тандалган бейиштин бузугусун берген Кудай тандап койгон эл болуп атабыз. Абдан туура. Ошо кылымдап келатабыз деп тарыхчылар укмуш тимиде таттуу кылып айтат да. Бир чакырсак буйруса алар дагы сугарып берсе сонун. Сугарып келген азыр чындап сугарган тарыхчыларыбыз болсун. Суусап турган элге жеткирген тарыхчыларыбыз болсун, тактоочуларыбыз болсун. Ак бададагы ак жүрөк менен актоочулар кабыл алган. Ушундай эл өзү ар ким жеке жан дүйнөсү менен кабыл алыш керек муну. Баягы байгашкан эмес дебей, бата деп эле жүргөн, ката да жүргөн. Чынында буга чейин. Кийинки мезгил деги эле жаштарыбыз бата деген сөзсү деле билбей калды. Бардыгы ката экенин көрүп чоңоюп калышты да. Карындан туулгандан мына ошол поколение келди. Курсактан Кудай дегенди билбей калгандар келди. Алынып жулунуп эле барыбыз, эркектер казанда, аялдар базарда болуп эле орун алмашып да калды. Жана Анарбайга айтканым ошол да. Сен баш бол, мен моюн болоюн деп. Анан Москвада ошо биздин ордонун ак бата айымдар ордосун ачып, сен сырткы ишти кыл. Өзүнүн ишин айтканда жакшы болот. Сен ошо сыртты кыл. Мен ичти кылайын. Жан дүйнөгө бир кызмат кылайын деп. Сабактар өтүлөт. Азыркы айтылган сабактар ошо руханий жан дүйнөнү тазаламайын, батаны кабыл ала албайт. Эртең эле гүл төшөлүп калбайт. 21-инде барып алып туруп, эртеси күнү жанагы падышалар келсе эле 2 күндөн же 2 жумадан кийин эле эмне кылдың деп киргенде батаңар өттү кана кей дебеш керек. Ыйык батага ыйык караш керек, ак батага. Өзү ыйыктыкка жетиш керек адам. Бул нерсе эфирге кетет деп айтып калбадыкпы? Тилек кетиш керек. Кетет. Тилек жетиш керек. Амин. Жеткенден кийин анан өзү синтезделип, тазаланып анан кандайдыр бир белги катары материалдык болуп кетеби, руханий болуп кетеби, ал сөзсүз түрдө кайта алгандын бергени бар дейт. Алым сабак. Жараткан менен түз байланышта. Эмне сурасаң ал сөзсүз берет. Сөзсүз бере турган нерсе, өзгөчө ыйык нерселерди. Мына акыркы 30 жылда мен азыр эмнеге бул оюма келип кетти. Бул
tandalgan bu adamlar bolot eken. Mana 30 yılın içinde oba köp nerse teskeri bolup ketti. Bir okşonu menen katar men jana akındarda aytkım келет да. Жакшы акындар бар. Мурда бир биздин уну акындар айтпаган сезимдерин кыргыздын өзүнүн келечегин тетиги арттагы тарыхын бүгүн жан дүйнөсүн ачып аткан жашпа акындар. Булар каяктан алат? Бул көрсө тетияктан келаткан, тегинен келаткан, тандалган адамдар болот экен да. Талантка бай калыптыз да, талантка тең болду. Анан ошол сөз баягы тең салмакта тегинеси мурусу чогуу жүрө берет экен да. Мен ошо сизди улап кетким келет, жанагы таланттар дүйнөсү деген бар да. Ошо мен ак батайымдар ордосунда уздар дүйнөсү, таланттар дүйнөсү, анан кайрымдуулук деп пирамида кылып айымдарды булуңбурч да, дүйнөнүн булуңбурчунан кошкум келет, ким кошулам десе кошулсун, телефонумду сиздерден алып алсын, биздин ак батада болсун. Ошо таланттар, талантка байбыз аябай. Кандай таланттарыбыз бар? Эми ушулардын баардыгы Кудай буйруса алынып чыгат. Бүт сферадан бата алабыз. Ал түгүл мен эң негизги тоо жөнүндө айтып келдим. Ала тоо деп. Кытай калкы, Кытай мамлекети бир кылым бою өзүнүн дубалын сактануу үчүн курган. А кыргыз калкына жаралуу тарыхынан жаратканда ушу жаратканыбыз Кудай Теңирибиз өзү курчап тоону коргоп тургандай батанын батасы да. Тиги сиздин периштеңиз, сиздин периштеңиз Жамал Сабаева деген сиз периштем дедиңиз го? Компасын деп коем. Ал менин бир тууган жээним болот. Ой, жакшы мына. Москва кайрыктары дегенде Назар Бапанов менен чогуу иштеп атат. Мен да мүчөмүн да. Ошол жерде сурайын дедим, мен ошол кызыбыз келет бекен? Буйруса эми келсе керек, жакында кеттир, келип кеттир. Бирок ал канаттуу куштай жүрөт. Каяка болсун жетет. Бир алтындай бир жаралган жамал да, жамалы жанган абдан Кудай сүйөт. Ооба. Биз да сүйөбүз. Мына вакытыбыз дагы аягына чыгып баратат. Ушул жана сиз акын экенсиз, бир ырларыңыздан бир жыйынтыктоо иретинде. Ыр дүйнөсү менен жыйынтыктагым келет. Менин ырларым көбүнчө ушу мекениме, эне балага, анан эң негизги ырымдын тамыры Кудай тартуулаган талант деп койсок деле, өпкөм иштеп кеттиби, өзү ошентсек деле болобу дейм. Бир Рыспай Абдыкадыров агайыбыздын улуу залкар таланттар дүйнөсүнүн королунун небереси ошондой мага комплимент айтты эле да, Кудайга арналат экен деп, ааламга арналат экен. Ошон үчүн ошо Кудайга биринчи Кудайды коюшубуз керек, ааламдын ээси Теңир болгондон кийин. Ошо Кудайым кереметиң чексиз сенин деген ыр менен жыйынтыктап койгум келип атат. Кудайым, Кудайым ай ыр жазайын, Кудайым өзүң менен сырдашайын. Ааламда ачылбаган сырларың көп. Айтып бер, аям берип мен жазайын. Теңирим, Теңирим ай сени билем, таң сүрө сыйынууга сага келем. Угасың, убадаң бар өзүң берген. Ишенип жүрөгүмдү сага төгөм. Жараткан, жараткан ай жалынайын, сен жалгыз жардам берер кагылайын. Ыйман бер, ырыскы төк, ынтымак бер. Кыргызым сурап келет сенден дайым. О Кудай, кудуретиң чексиз сенин, сүйүүм артып турат сага менин. Дүйнөнү кармап турган ишенимдүү, бул сенин кереметтүү улуу демиң. О Кудай, кереметиң чексиз сенин. Баракелде. Кудайымдын керемети чексиз да, чексиз. Бул күн дагы, ушул буйрук кылган передача дагы берүү. Ак бата күнү дагы эмне айтпайлы, кандай болбосун тирүүлүктө кыймылыбыздын баары Кудайдын өзүнүн карылуу булчуңду колу кармап турат да, көзү карап турат. Баракелде. Керемет, керемет экен. Кудайга ишенем. Анда эмесе убактыбызга байланыштуу дагы мен сиз менен коштошуп коеюн кийинки дагы бир ак батаны өткөрүп алгандан кийин, ааламдык ак батаны өткөрүп алгандан кийин мен сиз менен дагы жолугуп маектеше турган темалар пайда болду деп айта алам. Эң негизгиси бул жараткан ушул нерсени 21-ине буйругандан кийин
siz aytkanda Kudayga tapşırıp koyup biz dagı bir kıymıldaş kerek. Kıymıldaşıbız kerek. Hareketke bereket. Hareket kılışıbız kerek. Sözsüz türde jakşı bolot. Bunun sözsüz türde kelecegi zor. Kırgız üçün. Tüvülük bata. Ağlam üçün. Şondıktan İyilik bolsun işimizde. Rahmat. Elimizdin ruhani dünyası dağı bayısın. Özsün, önüksün. Sizge deren razıçılık var olunuz. Sizlerin de çakırganınızlarına rahmat. Şu kırgız elim, Akpata günü şu cüzdöşüp, cürüktöşüp, şu kenen caylı susamır, kerilip jatkan cerivizde, keremet cerivizde elimiz gelip, bata alıp, bata verip, bata at olup, kuanıştı olup geçseken degen tilegimde elim arınak ederli. Var olunuz. Arabasın aru kırgızım. Vakıttın sırları açılmakçı hoş alsan ötkün geler uçur çaktı. Var olunuzlar.